Салматтыкты сактоо министри Алымкадыр Бейшеналиев УКМКнын убактылуу кармоочу жайына киргизилди. Бул тууралуу башкы прокуратуранын басмасөз кызматынан кабарлашты. Маалымат кылайык, Бейшеналиевке айып тагылгандан кийин башкаргоо чарасын сот тарабынан каралганга чейин 48 саатка УКМКнын кармоочу жайына камалды. Белгилей кетсек, башкы прокуратура Салматтыкты сактоо министри Алымкадыр Бейшеналиевке карата 7 кылмыш иши козголгондугун 2 июнда билдирген. Мекеменин маалыматына караганда, бир кылмыш иши коррупция беренеси боюнча 2 иш опузалап пара талап кылуу, 4 иш кызмат абалынан кыянаттык менен пайдалануу жана билип туруп пайдасыз контракты түзүү беренелеринин негизинде козголгон. Токмок шаарында жагылган түшүп окуучу кыз каза болду. Маалыматты Саламаттыкты сактоо министрлигинен тастыкташты. Маалымат калайык, кырсык 2 июнда болгон. Анда мектептин жанында жүргөн 3 окуучуга чагылган тийип, бирөө каза болгон. 2 окуучу жандандыруу бөлүмүндө деп билдиришти министрликтен. Үстүбүздөгү жылдын 3-4 июнунда туруксуз аба ырайына жана күтүлүп жаткан нөшөрлүү жаан-чачынга байланыштуу республиканын тоо этектеринде жана тоолуу райондорунда сел жүрүшү мүмкүн. Бул тууралуу өзгөчө кырдаалдар министрлигинен кабарлашты. Маалымат калайык, Чүй, Талас, Ош, Жалал-Абад, Баткен, Нарын облустарынын көпчүлүк аймактарында, Ысык Көл облусунун кээ бир райондорунда жаан жаап, күн күркүрөшү, бийик тоолуу райондордо кар жаашы күтүлүүдө. Ал эми Чүй, Ош, Жалал-Абад облустарынын кээ бир райондорунда жаан-чачын катуу жаашы мүмкүн. Батыштан соккон шамалдын ылдамдыгы секундасына 4-9 метрден, кээ бир райондордо 15-20 метрге чейин жетүүсү күтүлөт. Адам өлүмүнө жеткирбөө жана материалдык чыгымды азайтуу максатында өзгөчө кырдаалдар министрлиги тарабынан телефонограмма жер-жерлерге жөнөтүлгөн.